Атсыз жашоомду элестете албайм. Мындай атсыз мындай жашоону мен мындай элестете албайм даже. Айнура Эргешова жылкынын, болгондо да таза кандуу аргымактын ышкыбозу. Жолдошу дагы саяпкер. 30 жылдан бери жылкы менен алектенип, өмүрүн аргымакка арнаган үй бүлө үкүлүк чабандездерди, башкача айтканда, жакейлерди окутуп, аргымак багып, жарышка салат. Моягың турса, ровная посадка. Өздөрү англис, араб, кыргыз таза кандуу аттарды багышат. Аябай жакшы линиядан, кличкасы Визинда. Визинда мать Визарана, это Агахандын конюшнясынан, маткасы ушул Агахандын конюшнясынан. Атка кызыгуусу кичинекейинен жаралган Айнура ата энесинин каршылыгына карабай, зоотехникалык факультетти бүтүргөн. Убагында Орусиядагы ат чабышты көргүсү келип, 56 рублдук билет сатып алыш үчүн эт чыгарган заводдо да иштегенин айтат. Нужно было находить деньги, и это вообще был прикол. Напросилась в кишечный цех, чтобы заработать деньги на эту поездку. Кесибине берилген саяпкер учурда аттардын ата тегин.